Саламатсыздарбы. Бүгүн биз конокко 5-5 деген программага 4 адамды чакырдык. Булар баары биз тарыгандар экенбиз деп айтып атышат. Но тарыганбы, тарыган эмеспи? Алмазбек Атамбаевдин акыркы интервьюсу кыргызча чыккан, орусчасы 20 ноябрда чыккан. Андан кийин мына кечээ күнү 13 декабрда Жогорку Кеңеште биринчи окууда жанагы президенттин ишмердүүлүгүнө кепилдик деген 2003 жылдагы мыйзамга толуктуулор киргизилди. Бүгүн бизге конокко Клара Сооронкулова келди. Конституциялык палатанын мурдагы соту, азыр мугалим болуп иштейт жана өзүнүн НПОсу бар. Туурабы? Нариман Түлеев, Бишкектин мэри мурдагы самолетту учканда абдан көпкө сүйлөшкөн адам ошол жөнүндө азыр бардык коомдо бизде талкуу болуп жатат. Кеңешбек Дүйшөбаев УКМКнын мурдагы төрагасы пирожки сурап жүргөн экен. Бир кезде Алмазбек Атамбаевдин ошол жөнүндө айтып берсин, кандай таттуу экен ал пирожкилер. Жана укук илимдердин доктору жана саясий илимдердин доктору, политологиянын доктору Канат Азиз. Кимиңиздер баштайсыздар? Улуулашсак сиз баштайсыз го. Таттуу экен пирожки. Айымдан баштасак туура болот. Айымдарды алдыга чыгарсак. Кандай дейсиз? Анда кечээки мыйзамды карап көрсөк. Эң негизги менчи такалып аткан окуя, көп адамдар, эксперттер айтып атат, жана орусча айтканда закон не имеет обратной силы деп. Бүгүн кабыл алынса бул мыйзам, кийинкилерге таасири бар, а мурдагыларга таасири болбош керек дейт. Ушул жагын кандай деп чечмелеш керек? Бул маселени өткөндө дагы 5-5 дегенде талкууладык элек. Артына кетчү мыйзамдын артына кетчү күчү тууралуучу. Анан ошол жерде депутат Зулушов дагы айтты, бул процедуралык маанайдагы беренелер. Ошон үчүн бул жерде артына кетчү күчү башкача чечилет да. Бул биринчиден. Экинчиден 2006 жылы конституциядан кол тийбестик тууралуу беренелер алынган, а бирок мыйзамда калып калган. Буга чейин да айтып келе атабыз. 2003 жылы Акаев ал беренелерди конституцияга өзүнүн артыкчылык катары киргизген, кепилдик катары киргизген. Бул баягы соодалашуунун негизинде келген мыйзам болгондо өзүнө кепилдик кылып киргизген дагы, бирок 2006 жылы 2005 жылкы окуялардан кийин ал конституциядан алынып салган дагы, бирок мыйзамда калып калып атпайбы? Ошондо бул 13 жыл мурун эле алыныш керек эле да. Андан бери мына биз конституцияга канча жолу өзгөртүү киргиздик, референдумга дайыма эле добуш берип атабыз жана конституциянын күчүнө киргизүү тууралуу мыйзамда 4 жолу көрсөтүлүп турат да. Конституцияга карама каршы келген мыйзам менен беренелер колдонулбасын депчи. Демек бул 2006 жылдан бери эле колдонула турган мыйзам эмес. Ошон үчүн азыркы мына негизги максат бул дал келтирип коюш керек мыйзамды конституция менен. Президенттин кол тийбестиги, экс-президенттин кол тийбестиги конституцияда жок. Конституциянын өзүндө жазылып турса, кайсы бир мыйзамдын беренелери же бөлүктөрү конституцияга каршы келсе ал колдонулбайт деп. Ошону эми ар бир мыйзамды өзгөртүп туруш керек беле, же ошол жазылганда эле жетиштүү беле ошону колдонбош үчүн? Эми ревизия кылып өзгөртүп туруш керек болчу, анткени жокко чыгарып туруш керек да колдонулбаш үчүнчү. Андай аракеттер болгон да. Мына азыр саясатташтырып Атамбаевга байланыштырып атабыз, бирок Атамбаев өзү киргизген деп атпайбы? Өкмөттүн башчысы болуп туруп 11 жылы ошондой долбоорду өзү киргизген. Бул конституция менен карама каршы келип атат, 12 беренени алып салыш керек, күчүн жоготсун депчи. Андан кийин 15 жылы кайра кирип атат дагы эле. Кайра эле дагы бир долбоор. Ошондой эле долбоор. Бирок кандайдыр бир себептер менен эми азыр бизге ал себептер белгисиз жогорку кеңештен өтпөй калып атат да. Демек бул маселе мурда эле пайда болгон маселе, эми азыр чечилип атат. Анан эгерде артка кетпейт, Атамбаевга тиешеси жок десек, анда Атамбаевдин абсолюттук кол тийбестиги болгондуктан биз анда макул болушубуз керек. Андай болбойт да. Андай нерсе табиятта болбойт. Даже президенттин абсолюттук кол тийбестиги жок. Кол тийбестикти импичмент менен алып салса болот. А эмне үчүн экс президентте абсолюттук кол тийбестик болуш керек? Андай мыйзамсыз нерселер укуктук системада болбош керек. Эгерде адам кылмыш кылган болсо сөзсүз түрдө жоопкерчиликке тартылыш керек. Мисалы үчүн мына ошол эле конституцияда бар
колдонулбайт деп каршы келгендер деп. Болбой эле мисалы үчүн башкы прокурор былтыр мына Индира Жолдубаева сотко берип атат журналисттерди, укук коргоочуларды. Ошо билип туруп берип атабы же билбестиктенби же ага күч менен ушундай бересиң сотко деп ушундай болгонбу? Эми ал жерде көчүрдө баягы басым менен эле бүтөт да, булар мыйзамды деле карабайт чынындачы. Эгерде чечим керек боло турган болсо, алар күчкө салып туруп эле мыйзамды көзүнө деле илип койбойт. Ушундай чечим чыгат болду деп коет да. Сот менен немелердин, тергөөчүлөрдүн ал өздөрүнүн ичинде кандай кылып немеден чыгып кетеринчи ситуациядан. Мыйзамды көзгө илип да койбойт дейт. А мыйзамдан тышкары жөнөкөй адамдык бир эме бар да, эрежелер кандай өзүн алып жүрүш керек дегенде ошону көзгө илип атабы? Кандай дейсиз? Анан азыркы жашоо турмушубуз көргөзүп атпайбы? Жана 11-нчи жылы киргизилген, 15-нчи жылы киргизилген, бирок жогорку кеңеште каралбай өтпөй калган деп атпайбы? Мен азыр ушу ойлоп эметип атам, анын баары атайы жазылган болуш керек. Мына мен өзүмдүн ишим жасап койдум, бирок жогорку кеңеш ушундай болгондуктан мына закон күчүндө калды. Анан ошол закон бүгүнкү күндө иштейт. Анан менин баягы тибестигим бар деген тактика менен эсеп менен жазылган, алдын ала ойлонуп жазылган нерсе деп ойлойм мен. Анда акылды кылып аткан экен өзүнүн пайдасына болгондо. Эми баягы Кудайымдын калыстыгы чындыгы бар да. Ал акыры келип баары көрүнөт, билинет, ордуна коюлат. Анан бүгүнкү күндө болуп аткан окуялардын баары ошону тастыктап атат да. А пирожкилер таттуу эле? Рахмат. 10-чи декабрдан кийин ушулеки өзүнчө эле бир тема болуп калды. Менин көп досторум тамаша иретинде сурап атышат. Беш бармак эле жеп жүргөн үй бүлөң бар эле, качан пирожки көткөнсүң? Өмүр бою тамеки чеккен жок элең Атамбаев кайсы сорттогу тамекиге акча берди депчи. Вот. Анан бул мен да өзүм дагы эми бир жагынан күлсөм, бир жагынан дагы элге жөнөкөй элге түшүндүрүш керек да. Бул чындыкка дал келбеген, ойлонуп чыгарылган, өзүнүн саясий оппонентин эмне болсо да каралап, маскаралап, шылдыңдоо үчүн жазылган бир айтылган сөздөр экенинчи. Чынын айтканда ушулеки окуя жана айткан сөздөрү мен мурунку эки сажоого таамай мүнөздөмө берүүгө абдан ыңгайлуу мисал деп атам да. Биринчиден өзүнүн саясий оппонентин элдин астында жаман көргөзүш үчүн ойлоп чыгарылган фактыларды калкты айтып өзүнүн чындыгын көргөзүүгө далалат кылат экен биринчиден. Анан экинчиден карап көрсөңүздөр, эгерде ушундай калп айтып атса мурунку ажообуздун орду деңгээли кандай? Вот. Анан ушундай болбогон нерселерди айтып аткан элге канчалык деңгээлде ылгандырарлык, анан кийин кабыл алынарлык да? Ошондуктан мен ойлойм, өзүнүн саясий оппоненттерин жана андай маскаралап жырткыч жаныбарларга теңеп кан ичерлер деп, адам этин жегичтер деп, анан кийин жанагындай немелер деп ушинтип эметип атпайбы? Ошонун баары мен да бир интервьюмда айттым эле, бул акыл эсине кичине бир көңүл буруп ошону бир изилдөөгө албайбызбы? Антпесек анан кийин бүгүнкү күндө бул биздин коомго, элдин арасына ызы чууну жарата турган, кагылышууну алып келе турган, өлкөдөгү стабилдүүлүктү буза турган бир факторго айланып баратпайбы? Эгер андай факторду алдын ала чара көрбөсө биз акыр аягында кайсы жака барып калышыбыз мүмкүн? Ошондуктан бүгүнкү күндө мен өзүм бир кадамдарды жасайын деп ойлоп атам. Анткени биз болсо жана курултайдын уюштуруучулары да болдук, катышуучулары да болдук. Анан кийин ал өзүнүн сөзүндө ошо уюштуруучуларга да катышуучуларга да абдан бир ыплас сөздөрдү айтпадыбы? Ар намыска шек келген, калп такталбаган, далилделбеген, тергөө жүрбөгөн, соттун чечими жок баарысы кылмышкерлерге теңеп атпайбы? Ошондуктан бул бою анан ошол калпты элге жеткирүүдө жана Апрель телеканалын 7-чи каналды абдан колдонуп бүт элге жайып атат. Ошондуктан мен ойлойм, ушундай калпты айткандыгы үчүн өзү сот алдында жооп бериши керек. Анан кийин жана өзү маскаралаган адамдардын астында расмий түрдө кечирим сурашы керек. Анан ошол 7-чи канал менен Апрель телеканалын курал катары колдонгондуктан бул массалык маалыматтын каражаттарынын дагы жоопкерчилиги каралышы керек деп ойлойм да. Ошондуктан эгерде биз жакынкы күндөрдө сотко кайрылып ар намысыбызга шек келтирген каналдарды дагы, адамды дагы жоопкерчилигин кароо боюнча маселе койсок, буга эч ким таң калбашы керек деп ойлойм да. Сизге анда суроо, сиздин жанагы самолетто учуп баратканда
жок отуруп, анан көпкө сүйлөшүп, анан Facebook'а чыгарган сүрөттөрүңүз жөнүндө сөз болуп атат. А мынау акыркы мезгилде мен сурайын дегеним, мына ар бир жерде президент болуп турганда дагы кетеринде аз калганда ага чейин деле, кийин деле дайым эле айтат. Мен баягы тетиги Путин менен келгенде дагы ошону айткан, баягы февралда келбеди беле Путин былтыркы жылы да. Мен баягы 90-чу жылдарда эле доллар боюнча миллионер болгон деп китеп сатып байыгам деп. Сиз кандай деп айта аласыз? Качан байыды? Эми мен бул ишти көптөн бери билем. Экөөбүз мындай айтып келгенде тууган болуп да калабыз мисалы. Анан илгери тиги 93-94 жылдан баштап мен бул ишти мындай жакшы билем да. Бирок анан мындай баягы эметип эметчи эмеспиз. Бул кишиге айтып атпайбы? Пирожки берип турчумун деп. Мен айтып атам, мен ойлоп атам да, бир казан пирожкини алып туруп үйүнө жибериңиз, мынакей ошондой болсо мына карысын бердиң деп. Мага мисалы ушуга чейин карыз, мисалы карысын бербей жүрөт. Карыз да. Чоң бул карыз? Чоң да, чоң карыз. Өткөндө самолеттан сөз башталганда эле мен айттым эле. Карызды качан бересиң? Деп мына мен катуу жестко айттым да. Десем өзү чочуп кетип, мен өкүл баласы бар ушул жерде, ошол өкүл баласы ушул Атамбаевдин угарында абдан байыды да, эчтекеси жок эле бир баласы болчу, абдан байыды. Азыр эми шумдук байыды, ошону да текшерсе болот да, бул кайдан байлык келди ошол баланын, мисалы Зилалиевке окшоп да. Ошол бала, мен ошол балама бердим эле, Сталбек Молдокулов деген. Мен азыр келейин Бишкекке, я раз беру с ним. Я посмотрю, почему он не отдал деп ушинтип айтып калды. Анан ну хорошо деп калдым, мен ишенип калдым деп. Эми экс-президент сүйлөп атса, бердин деп атса, анан келгенден кийин, бир айдан келгенден кийин Фарид жазып калды. Алмаш Арсенович хочет встречу. Менде переписка стиле бар мисалы. Скриншот менен баарын сакранып топ койдум. Телефондо. Анан мен айттым, каякта встреча? Карызды коюп койбойсуңар биринчи. Десе мен 5-чи күн болчу. Мен понедельникке чейин выяснять этем. Понедельник күнү мен жообун айтам деп. Мен айттым, мен понедельникке чейин акыркы убак элге айтпайм. Шөчүк. Элге айтпайм. 2007-чи жылы алган мисалы, менден эмес. Атабыздан алган мисалы. Анан эми берип коюш керек эле да. Анан хорошо дедим, понедельник күнү акыркы срок дедим эле, берген жок тилекке каршы. Анан эми өзү билсин эми калган. Анан ошо байлыгы ушу да. Анан мен азыр бир шашпай бир убакыт болсо көрсөтөм да, мен бул кишини абдан ушул 2-3 жылдын ичинде изучать эттим. Мисалы 2010 жылы кандай эмне костюмуна чейин изучать эттим да бул кишинин. Кандай костюм, кандай туфли, кандай саат кийген, а президент болгондон кийин кандай саат, кандай костюм, кандай эме үй кандай эле, азыр кандай, ошонун баарын мен акыры мындай топтоп койдум да. Убакыт шашпай болсо көрсөтүп берем кыргыз элине. Ушул жерде Нариман иним да тамашалап жанагы пирожки жөнүндө эле сөз кылып койбоду, бир пирожки жесеңиз бир казан пирожки жибербейбизби деп. Мен тамаша иретинде айтылып атса дагы мен айтып коет элем. Бул дагы жана мүнөздөмө берген бир момент болду деп атпаймынбы? Эгерде пирожки алып берсе чынында, тамекиге акча берсе, эми ошонун акчасын кайра доолаган, билбейм бул адамдын кандай деңгээлде экенин көргөзөт. Бүгүнкү күндө мен ойлойм, Кыргызстанда даже бомштор алып берген пирожкиси менен берген тамекисин колко кылбайт болуш керек. Туура. Вот. Анан кийин бул кандай пастыкка түштү, мен айтышым кереги жокко. Доолаган жокко, ал жөн эле ушундайлар болчу. Деп элдин баары 10-чу жылдан кийин байыды, а мен ага чейин эле бай болчумун деп айткысы келип атат го. Булар жөн эле эчтемеси жок. Тамекиге акча сурап. Көңүл бурсаңыздар айтып атпайбы? Апрелге чейин тамекиге, пирожкиге акча сурап жүрчү деп атпайбы? Эми чынында апрелге чейин биз Атамбаев экөөбүз иштешкен эмеспиз. Мен ошондо оппозицияга көндүрүп жетелеп алып барган бул Эмиль Каптагаев менен Роза Исаковна болгон. Мен ошолор менен сүйлөшүп, ошолор аркылуу оппозицияга барып анан жана революцияга аралашып калганбыз. Ага чейин Атамбаев менен мен көрүшкөн да эмесмин, иштешкен да эмесмин. Анан көрүшпөсөм, иштешпесем анан кайдан алмага пирожки менен тамекиге акча берип жүрөт? Болбогон нерсени болду деп айтып атпайбы? Танабай деле берип койгондор. Жок, эми мындан
билчибиз да мындай сыртыбыздан таанычубуз да. А так иштеш эми акчалыш үчүн бир нерсе алыш үчүн аралашыш керек, иштешиш керек, ишеничине кириш керек да. Анан ошондо баягы өз адам катары деп бир жардам берип коеюн деп анан кайрылат да. Эгер андай ситуация болбосо жок нерсени болду деп айтып атканы бул адамдын кандай экенин көргөзүп атат да. Максаты эмнеде? Максаты да өзүн саясий оппоненттерин кандай гана болбосун каралап, элге туура эмес жарыкта көргөзүп, болбогон нерсени болду деп эле анан кийин өзүнүн баягы чындыгын, анан өзүнүн баягы саясатын ашырып атат го деп ойлойм да. Кандай гана баа менен болбосун, ага баары бир эптеп эле вот өзүнүн чындыгын көргөзүш керек. А чындыгында анын чындыгы жок. Болгон чындыгынын баары бул калп фактылар, жалган айтуу, анан өзүн саясий оппоненттер шылдыңдоо, маскаралоо, керек болсо кылмыш жасаган деп дагы болбогон нерселер менен айыптоо. Бирок жашоо турмуштун чындыгы бар, аны баардыгын ордуна коет. Анан кийин эми биз деле мурунку ажообуздун мүнөзү кандай экенин, көп учурда оозуна алы келбегенин, оюна келгенин сүйлөй берүүсүн, болбогон нерсени болду деп, болгон нерсени болгон эмес деп айтуусуна көнүп деле калбадыкпы? Аны биз эле эмес, аны бүт жалпы элибиз көрүп калды. Ошондуктан бүгүнкү күндө коомдо дагы, элдин арасында дагы болуп аткан баа берүүлөр эң туура деп ойлойм да. Анан эмне үчүн Атамбаев азыр ушундай саясий курук ыйкырык менен чыкты? 24 ноябрда өзүңүздөр билесиздер, Кыргызстандын коомдук саясий жана мекенчилик күчтөр курултай өткөзбөдүкпү? Курултайда 19 пункттан турган чечим кабыл алынды. Ошол чечимдердин көпчүлүгү Атамбаевдин кылган ишине баа берүү болуп, анан элге эмнеге жетишкендигин көргөзүштү. Анан ошол эки чечимдерди талкуулабастан, ошол экини түшүндүрбөстөн ал курултайдын чечими жөнүндө эч кандай сөз кылбай туруп, эми курултайдын катышуучуларына, уюштуруучулардын өзүнө асылып атат. Анткени курултайдын чечими боюнча айта албайт, анткени ал жакта бүт чындык жазылган. Чындык анын көзүн тикенектей сайылып атат. Канат, анда мынау интервьюсунда башкаларды жанагы ар башка маалыматтарды айтып атып, өзүнө каршы бурулуп кете тургандай нерселерди да айтып атат, туурабы? Анткени мен тигиге көрсөтмө бергенмин, буга тигинтип айтканмын, тигини туура эмес абакка жаткырып коюпмун, муну бошотуш керек эле деп. Президенттин ишиби бул? Эгерде ал ага килишкен болсо, анда чындап эле узурпация болуп кеткенби ошол кезде? Узурпация негизинен дайыма эле болгон. Биз аны президент болуп дайыма дегенде мисалы үчүн көп нерселерде Атамбаевдин учурунда дагы анан өзү дагы азыр далилдеп келип атат бул нерсени. Мен киришкем, мен акчаны алып келген, мен буйрук берген, мен мындай мыйзамсыз кабыл алып койсо болот эле, мен айтып койсом мындай кылды эле, андай кылды эле деген көп нерселерге азыр өзү далил болуп берип атат, анан өзү дагы түшүнбөй атат. Бирок мен Клара эжем айткан нерсени суроо бергениңизге биринчи жооп берип кетейин деп аттым эле, баягы кол тийип эстик боюнча. Туура айтты Клара эжем, бул маселе азыркы учурда Исхак Абсаматов менен Исхак Масалиев менен Курманкул Зулушев көтөргөн маселе, бул процедуранын эле маселе. Азыркы учурда мыйзамды дал келтирүү деген эле маселе туруп атат. Анан Атамбаев өзү билесиңер, өзү тарыхта бизде бир эле Роза Исаковна экс президент деген намга дал келет, туурабы? Бирок ошол эле Атамбаев 2 декабрь 2011 жылы мындай указ алган экен об экс президенте Кыргызской Республики Розы Исаковне Отунбаев. Анан биягында өзү жазып келип, в соответствии с законом Кыргызской Республики о гарантиях деятельности президента Кыргызской Республики обеспечить, толугу менен жазып келип, медицинская, социальная, дача и так далее деп туруп, бирок неприкосновенность боюнча сөз жок биякта. Генеральная прокуратура обеспечить, сделать деген нерсеси жок. Атамбаев өзү далилдеди. Анан баягы мыйзам артка кайтабы, иштейби деген, мыйзам артка кайтпайт. Мындан баштап туруп иштейт. Бирок Атамбаевдин өзүндө кол тийип эстик азыр жок. Атамбаевди жоопкерчиликке тартсы болот. Тарыхта, саясий тарыхта бизде болгонбу? Билесиңер, 2010 жылы апрелде Бакиевди экс-президентин кол тийип эстик эмес, экс-президентти алып туруп статусун жок кылып салышкан. Август айында Акаевди 2010 жылы бир жылда алынган экөө. Разницасы убакта апрель менен август эле болуп калган.
Бир жылда экөө тең кеткен. Анан Клара жен аябай туура айтып кетти. 2010 жылы 2016 жылдагы ошо Атамбаевдин конституциясында дагы жазылып турат. Те нормы, которые противоречат Конституции Кыргызской Республики, они не работают. То есть работают только те нормы, которые соответствуют деп турат. Болду ошо эле маселе. Биякта азыр Атамбаев дагы эле мени кол тийбес деген бул жалган. Бирок мен мындай позиция жагынан айта турган болсок, баягы охота на ведьм деген эле сөз болбосун. Бул абсолюттук болуш керек, салыштырмалуу болуш керек. Эмнеге дегенде бул саясий иш менен алек дайым эле. Мисалы үчүн президент өзү ойлонуп калбаш керек да, мына азыр 6 жылкы мөөнөтүн бүтүп калса, анан кандай жооп берем? Бирок тарыхта ар кандай сөз болуп атат. Азыркы учурда жок кылсак болобу же бул абсолюттук кылсак болобу деген сөздөр болуп атат. Азыр мисалы үчүн бул мыйзамдын автордору толугу менен көтөрүп чыгып атат. Бул маселени экс-президенттер боюнча толугу менен алып эле салайлык, эмнеге дегенде конституцияга карама-каршы келип калып атат деген сөзүм. Бул нерсеси өзү туура, бирок айтып атпайм, өзү эле Атамбаев далилдеп чыкты өзүнүн указын. 11-чи жылы Отунбаева 2-чи декабрда мына 4-чү эмне менен указы болгон экен, 2-чи толугу менен 1-чи декабрда инаугурация болгон, 2-чи декабрда чыгарып атат. Ооба, охрана эле берип атат биякты мына. Кеңешбек Байкем өзү дагы эле билет. Бүттү, башка эч эштекеси жок. Демек дачасы бар. Медобслуживаниясы бар, зал официальных делегация дегени бар, бүттү, башка нерсеси жок. Кол тийбестик деген маселеси. Же мисалы үчүн башкы прокуратура аны коргойт. Же сотто мисалы үчүн мүмкүнчүлүктөрүн карайт деген нерсеси азыр жок. Атамбаевдин кол тийбестиги азыркы учурда жок. Бул нерсени азыр эч ким мындай көңүл бурбай атат да, бирок өзү караса, мына өзү дагы жазып турат. Соответствие законом. Ошо себептен Клара жем айткан нерсеси туура болуп атпайбы? 11-чи жылы өзү киргизген мыйзамды. Анан ойлонуп калган, кое турчу, эртең эле жооп берип калсам керек. 16-чы жыл бүтүп калгандан кийин, 17-чи жыл бүтүп калгандан кийин эртең эле барам деп туурабы? Ушундай эле маселе болуп калып атат да. Ошо себептен. Бирок Атамбаевдин азыркы мындай саясий жагынан айта турган болсок, Атамбаевдин азыр сүйлөгөнү аябай жакшы. Көп нерсени өзү айтып берип, өзү камакка барат. Ошо сөз. Ошол айткан сөздөрү үчүн. Кармаса болобу ошону? Көп нерсе менен эмне болот? Мойнун алып атат да. Ооба да, өзү айтып атпайбы? Узурпация жөнүндө буга чейин деле айтып келген. Минтигинкем, минткем дегенин баары бул узурпациянын белгилери да, конституция боюнча узурпация деген бул өтө оор кылмыш. Өтө оор кылмыш да. Анан эми жазык кодексин ала турган болсо, ал жерде сот адилеттүүлүгүнө кийлигишүү, ал жерде жоопкерчилик бар. Тергөөгө кийлигишүү. Өзүнүн ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдалануу, ыйгарым укуктарын аша чаап пайдалануу деген толтура беренелер турбайбы? Ошолордун баарына азыр өзү мойнун алып атат да күнөөсүн. Мына азыр орусча айтканда азыртан эле уже показательный признание берип атат. Анткени ушул нерсенин баары эгерде жоопкерчиликке тартыла турган болсо, бирок сөзсүз түрдө тартылыш керек жоопкерчиликке. Эгерде президент болуп турганда, аракеттеги президент болуп турганда парламенттин алсыздыгынан президентке импичмент мүмкүн болбой калса, демек кызматтан кеткенден кийин тартылыш керек да. Мына Текебаев импичмент деп чыкпады, жакшы эле. Узурпация болуп атат деп күнөөсүн коюп атты. Импичмент жарыялаш керек. Мен ошонун үстүнөн аракет кылам, иштейм деди. Эмне болду? Бийлигин пайдаланды дагы Текебаевди жаап койду. Демек ошондой кылмыш кылып, бирок жоопкерчиликтен качкан президент сөзсүз түрдө президенттиктен кеткенден кийин жоопкерчиликке тартылыш керек. Ошол аракеттеги президент иштеп атканда ошону ойлоп иш кылыш керек да. Мына мен азыр туура, мен азыр күчүм бар. Каалаган бийлик органым басып коем депчи. Парламент дагы алсыз деп. Бирок кийинки эртеңки күнүндө ойлош керек да. Мына бул мыйзам 2003 жылдан бери эле бар деп атабыз. Кол тийбестик, абсолюттук кол тийбестик экс-президенттерде 2003 жылдан бери эле бар. Бирок сактап калган жок да, Акаевди да сактаган жок, Бакиевди да сактаган жок. Мына элдин каары менен алынды кол тийбестиги, жоопкерчиликке тартылды. Акаевдин эмне эле баягы кылмыш иши кандай болуп атат, азырынча дайынсыз. А бирок Бакиев кесилди да, канча 24 жылга кесилдиби? Кесилди да. Ошон үчүн эгерде сактап калат ушул кол тийбестик деп ушул президенттер ойлой турган болсо, бул менин оюмча кыялдануу да. Ошол кезде коомдо дагы эч кандай бир пикир айтылган эмес. Ай, бул баланча мыйзамды бузуп калат го, бүтпөш керек го деп эч ким айткан эмес да. Бул нерсе азыр кеңеш бөлмөк. Бул нерсе укук тармагында чечилбей калат. Куугундук менен кетет да, качып. Бул биринчиси. Анан баягы мыйзам боюнча айтып атпаймынбы? Өзүнө даярдады окшой деп. Даярдады. Эмнеге дегенде 17-чи жылы шашылуу түрүндө билесиңерби баягы закон о гарантиях, закон об отдельных полномочиях Генеральной прокуратуры киргизди. Президентти иштеп жаткан президентти жоопко тартса болот, экс-президентти тартса болбойт.
Башкы прокуратурада азыркы учурда андай мүмкүнчүлүктөрү жок. Азыр мисалы үчүн бул мыйзам кабыл алынып кала турган болсо, андан кийин депутаттар бул маселени көтөрүп да чыгыш керек. Дополнение кылып туруп, полномочия генеральный прокуратура деп киргизиш керек. Бул нерсени киргизбесе бүттү. Анан мисалы үчүн чет өлкөнүн тажрыйбасын айта турган болсо, Николай Саркози жөн эле давление кылып коюп, следователикка чалып койгон үчүн завлияние, чтобы на ход следствия үчүн его привлекли к ответственности. Бая Муаммар Каддафини 2008 жылы билесиңер, финансирование кылып шайлоосуна берген ошой деп туруп, телефонный звонки менен кармап кетишти. Ошо эле статья менен. Бир телефон чалып алсын. Эмне Саакашвили качкан ошо нерсе менен тоже завлияние деп билесиңер. Роберт Качарян ошондой эле болду. А биякта өзү айтып атат, ошону айтып атпайбы? Айта берсин. Ана жазып туруп, анан канчалык көп айтса ошончолук. Бул мисалы үчүн мына Нариман Байкен дагы жакшы сөз айтып кетпеди, бая незаконный обогащение боюнча Зилалиев боюнча. Бул дагы нерсе жакшы. Эмнеге дегенде өзүнө барат ошо нерсе. Ошол. Сиз кошумчалай эмне дедиңиз? Клара карындашым абдан жакшы сөз айтып кетпеди. Атамбаев ушундай сөздөрдү айтаарда мурун, ушундай кадамдарга бараарда мурун, ушу жагдайлардын баарын терең анализдеп туруп, изилдеп туруп, анан кийин барса болмок депчи. Бирок биз дагы бүгүнкү күндө дайыр жолу көрүп атабыз. Терең анализ деген жок. Ойлонуу деген жок. Ушуга мен мисал кылып жана азыр шайлоонун кара кассасы чыкпадыбы? Ошону айтат элем да. Эсиңиздерде болсо, мына президенттик шайлоодон кийин Атамбаев эмне деп айтты эле? Орто Азияда болбогондой таза, ачык айкын, туура президенттик шайлоо болду. Баардыгы мыйзамдын чегинде болду деп айткан. А бүгүнкү күндө айтып атат. Сооронбай Жээнбеков мыйзамсыз келди. Момдай закондорду бузуптур. Туура эмес иштерди жасаптыр. Мунун жоопкерчилигин караш керек да керек болсо шайлоонун мыйзамдуулугун жөнүндө маселе көтөрүш керек деп атат. Бул кишинин кайсы сөзүнө ишенебиз? Биринчисинеби, экинчисинеби? Кээде кээ бир нерсени билбей туруп, анан билгенден кийин башкача сүйлөйт адам. Вот. Андай деп айтууга, андай деп айтууга негиз жок. Анткени Сооронбай Жээнбековдун бүт уюштуруу иштерин штабты түзүп, штабты Фарид Ниязов башкарган. Икрам Илмиянов башкарбады беле. Алар мурунку ажонун көздөй көргөн ишлери. Алар Жээнбековго эмес, бүт иштердин баарын Атамбаев менен акылдашып турганына ким ишенбейт? Чынбы? Анан кийин анан биз так билебиз. Сооронбай Жээнбеков айткан, сенин ишиң бар эл менен жолук, эл менен сүйлөш. Калган жөнүндө башың оорубасын, финансынын баардыгын, бүт каражаттардын баарын мына биз чечебиз. Мына могу эки жигит чечет. Бүт баарын тактып, алар момдайынан чийип туруп бөлүп коюшкан. Эми бүгүнкү күндө мындай саясий ситуация өзгөргөндөн кийин эмне гана жол менен болбосун тиги Сооронбай Жээнбековдун легитимдүүлүгүнө шек келтирип, өзүнүн кызыкчылыгын алдыга коюп, өзүнүн бийлигин, анан өзүнүн командасын сактап калууга болгон аракеттердин баарын жумшап атат деп баа берсек эң туура болот деп ойлойм да. Ушул моментте мен ойлойт элем, Сооронбай Жээнбеков мураки кара кассаны текшерүүдөн тартынбаш керек, коркпош керек. Анткени анын Кудайдын астында дагы, элдин астында таза экенин коом дагы элде ишенет бүгүнкү күнү. Ошондуктан керек болсо бүт баарын текшертип, Атамбаевден баштап Фарид Ниязов жана Икрам Илмияновдун бүт жоопкерчилигин карап, мыйзамды бузса жоопко тартуу экенин ачык маселе кылып коюш керек. Эгерде өзүнүн легитимдүүлүгү жөнүндө сөз боло турган болсо, коркпой өкпөй элге кайрылышы керек да, референдум барыш керек. Анын президенттик полномочияларын дал ошону балким көздөп атат. Ушундай болсун, текшерүү бир эки жыл, үч жылга дагы уланып кетет. Референдум болсо Атамбаев үчүн ошол керек болуп атат го. Бирок биз баары бир референдумга барабыз. Анткени конституция жөнүндө сөз болуп атпайбы? Конституциялык кеңешме жөнүндө? Азыр мына баягы күнү курултайда да Бектазаров да мораторийди Атамбаев өзү алып салбады. Жок, алган жок, турат мораторий, но жок, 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 ал закон мораторийсин бүтүрүп салды. Бузулгандан кийин бүттү, ал кайра калыбына келбейт. Жок, бир кадамы менен эле жокко чыкпайт. Ошондой кылды, бирок конституция жазылган да. Ошо менен эле бүттү. Жок, ошо менен бүттү. Баягы законго гарантия деятельности президента деген эле мыйзам менен эле болуп атат да. Ошондо жокко чыгарыш керек. Баштаган жана убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү ошон үчүн чырылдап чыкканбыз да. Элге берген антыбызды унутпайлы. Законго жазып койдук эле. 20-нчы жылга чейин чыдайлы, эмне болуп баратабыз депчи. Вот. Ошондуктан бул маселелердин көтөрүлүшүнө менин эч кандай шегим жок. Убактысы келгенде баары көтөрүлөт. Мен жана конституциялык кеңешме болооруна дагы өзгөртүүлөр киргизелине дагы ишенем. Анткени жагдай кааласак да каалабасак да ошого калып барат. Ошондо конституциялык өзгөртүүлөр менен кошо референдум өткөзүп койсо, бул Жээнбековдун эле жеңиши болот деп ойлойм мен.
Мына сизге анда суроо буюшу айтып кетти. Шайлоо алдында жанагы шайлоонун өнөктүгү учурунда баарын Фарид Ниязов менен Икрам Илмиянов чечкен деп. Азыр алардын таасири кандай? Илмиянов макул ал эмеде? Абакта Фарид Ниязов таасири күчтүүбү? Канат боюнча айтып кетейинчи, жанагы генпрокурор закон университети өзгөрүү кылган да, ошондо действующий президенти, бүгүнкү президенти генпрокурор ошол закон менен карап туруш керек, туурабы? А экске карайлбайт. Мисалы, бул кишинин максаты Сооронбай Шарипович отургузуп коюп, өзүн башкарам деген. Генпрокурорду караматып коюп, эгерде солго оңго кетсе иш козготуп, бул биринчиси. Экинчиси экономист блокту тиги Исаковго байлап коюп, Исаков түз эле түз тиги менен чечип калган да, Алмаска өтө жака барып кадр боюнча бүт өзү тиги киши менен чечип калган, бул киши менен согласовать этпейли. Ошентип бул кишини байлап өзүбүз кармайбыз деген кеп болчу. Бул бир анысы болбой план. Анысы болбой калгандан кийин, болбой калгандан кийин айтып атпайбы, мен бир топ кишилерди, депутаттарды салдым, ортого түштүм. Улу болсом да элдешелик деп өзү айтпады. Туурабы? Акыркы сөзүндө элдешелик, чатак болот дегендей мындай деп мага да айткан самолеттон элдештирип койчу деп. Анан мен чочурдум, ай, мен кантип сени элдештирем дедим. Сооронбай Жээнбеков менен мени элдештирип койчу дедиби? Атамбаев мени эми ушунчалык калыс болсоң анда мени элдештирип кой деди. Мен айттым, мага эмне? Эми мен мисалычы, сен мени убагыңда талкаласаң, болгон ата энемдин оокатын алсаң, мисалы ушул жерде юристтер турасыңар, туура эмес, туурабы? Туура эмес ишке баргансың. Менин максатым сен элдештириш. Мага мисалы, наоборот, экөөңөрдүн мушташканыңар жакшы да дедим. Күлүпчү. Десем, айтат, жок, эми калыс болуп бер. Жаман болуп кетет. Бир топ компроматтар чыгып кетет. Андан көрө кошого жеткирбей, мен элдештирип койбойсуң. Москвада канча күн болосуң? Мен айттым, мен Москвага кетет, бир айга, бир жарым айга кетип баратам десем, суранычы, мен бир жумада кайра келем, бир жумага келип калбайсыңбы? Билет тияң биян кайра, мен төлөп берем, кайра кетесиң. Мен айттым, мугай, мен ага киши менен ушул убакка чейин саламдашты көрө элекмин. Мисалы. Таанышуу эмес. Азыркы президент менен мен уже саламдашты көргөн эмес мисалы. А мына Клара Жекебовичке ушул жерден таанышып отурабыз мисалы. Анан мен кантип ага барам? Телефон чалсам эле эмне принимать этого десем, мен жолун билем дейт. Жолу кандай десем, күлдүм да, жолу кандай десем, Бишкекке келсең, экөөбүз бир эки саат чай ичебиз дейт. Мен үйүмө келип чай берем, оокат ичип алып, анан чыксаң эле сени спецслужбалар далашты деп дейт. Бул Нариман кирип чыкты дегенде эле сени бир эки күн ичинде Сооронбай Шарипчикке киргизип коюшат. Анан акырын ошол жерден акырын айт дейт. Мен айттым, очень хитроумно, да? Мен жардам бере албайм дедим. Сага бир эле киши жардам берет дедим. Владимир Владимирович Путинге бар. Мамилең жакшы болсо, ошол киши элдештирип коюшу мүмкүн. Досум деген. Досум деп атпадың беле дедим. Анан негизи элдешиң, элдешпесең азыр. Азыркы көп нерсе тиги түштүктүндүк жолуң чыгат. Дагы мынау балдар эчтеке эмес. А жерден дагы бир топ балдар жабылат. Датка кеми менен бир топ балдар жабылат. Дагы Чукку Салемов Зилалиевке окшоп чыгып атпайбы мисалычы? Ошонун баары дагы көп нерсе чыгат. Андан көрө сенин максатың азыр элдеш киртесем, ошол айлам кетип калды мен деп аткан да. Айлам кетип калды. Ошол бир ай мен айттым да, андан аягын мен бир ай күтөйүн. Мен айттым, сенин андан көрө эс албайсың дедим. Немне эле ызы чогулуп атасың, немне тополоң кылып атасың? Мен сенин убагың, сенин эмес, сен болсоң мен жыргап жүрмөкмүн десем, ошол жерден айтып алды. Гоада бирдемеси бар окшойт да, Индияда. Мен Гоага кетип эс ала бермекмин, мына жерде балдар мени кыйнап атпайбы деп койду. Мына балдары, абактагы балдарды бошотуш маселеси. Ошол маселе ошол. Ошол азыр муну эки биринчи жанагы орусча сүйлөп, 5-чи каналга сүйлөп мындай акырын үстүртөн айткан бул бийликке эме болчу. Сигнал, предупреждение. Экинчиси выступлениянын алдында Биллис Гейт жана Список Гейт апрелге 5-чи канал деп дедиңиз, апрелге айтканда. Апрелге. Экинчиси экинчи жана кыргызча сүйлөбөдүбү?
бир жума мурун чыкпадыбы? Ошонун алдында список кетиргитип коюшпадыбы акырын? Бул предупреждение, шантаж да. Бул шантаж, шантаж бийликке балдарды чыгар. Ошо менен азыр мен бүтөбү чыгып калса, бүт деген нерсе деген сөздө. А балдар мен айттым, балдарды кантип чыгарат? Сендилүү ваңда биз баарыбызды, мисалы, иммунитет болсо деп баарыбызды алып барып, мыйзамды тебелеп турулуп калмадың го? 104-103. Баарыбызды, мисалычы, баарыбызды алып барып калмадың го? Анан мисалы мен ошо кезде жогорку сотко чейин кыркы өкүрүп аттым, сага обращение кылып аттым, мен алмашар сен. Бир жерде бир кагаз жок. Көрсөтүп койгула, мен төлөп берейин десем, бирөөңөр көрсөткөн жоксуңар. А эми балдарың азыр бир менин эсебим боюнча, анткени баки убагында Максим барып 150 миллион доллар кылган. Мисалы, ушул эле контрактты. Ушул эле контрактты 150 миллион кылган. А жерде эмне Максимдин долясы жок дейсиңерби? А бизде обязательно Максимдин долясы бар болуш керек мисалы. Мен билишимче. Бир 20-30 миллион доллар бар болуш керек да. Ошону кошкондо негизи. А так 280 болуп атканда ортодо 200 миллион жоголуп атпайбы? Анан мен айттым. Ошондо дагы 3/3. Ошондо мен айттым. Жок дегенде азыр бир 100 миллионду эсептесе, жок дегенде бир 100 миллионду шерт кылса, ошону төлөйсүң десем, жок төлөбөйм дейт. А төлөбөсөң кантип чыгат балдарың? Жок домашний арестке чыгара берсин да дейт. Кантип чыгат? Убагында сен бизди чыгарган жоксуң да, ооруп атканыбызга караган десем, жок. Анда иш чатак болот дейт. Мына ошо чатактын эмеси, себеби бүгүн целенаправленно жанагы список кейт, тияк акырын элдин башын айландырып атат бул киши. Аракет кылып атат. Жанагы төлөбөйм дегени ошол акчадан бир нерсе алып калганынын далили боло алабы? Эмне үчүн ал сиз төлөйсүңбү десеңиз, ал мен билбейм эмнени айтып атасың деш керек эле да. Жок. Мисалы, өз убагында сот бизге чечим чыгарганда менде 6 бала менен алып келип камакка коюшкан. Көбүрөөк балдарды жанына камап койгула кыйналат деп. Ошондо 6 балага сот чечим чыгарган. Баарына кандай деп койчу эле? Бүт бара төлөсүн деген. Солидарно деген бир балекет сөзү бар. Эгерде сот мага эле ошо 60 миллионду буруп койсо, мен эле төлөп коймокмун мисалычы. Солидарно дегенде ошол 6 балага бөлүнүп кетет. Мисалы 10 миллиондон бөлүнүп кетет да, ошол ар бирөө төлөмөйүнчө отура бересиң. Ошон үчүн мен баарына төлөп бердим мен. Как старший, как командир. Мисалы эркекче төлөп туруп балдардын баарын чыгардым. Экономическая была, да? Бир жерден да айттым. Балдарыңа төлөбөсөң чыкпайт. Азыр чыкпайт бул коррупция деп. Азыр ушул убакка чейин келип мына биринчи инстанция. Мен сотту билем да, балдардын психологиясын билем, отуруп келген билебиз. Биринчи инстанция, экинчи инстанция болгондо балдары ойлоно баштайт. Анан экинчи инстанция бүтөөрүн алдында балдар айтат. Биз эмес дейт. Алмашар сен иштейт. Ошону сезип атат. Ошолор эми эгерде алар 100 миллионду мисалы 100 миллионду Атамбаевсу жеген жок да. Уруксаты жок болбойт эле. Жок, эми үстүндө турса, СНБсы турабы, прокурору баары турса, булар туруп алып туруп мотопила менен тетти плит этип атса, мисалычы, между нами да, кыргызча айтканда, мотопила менен плит эткенде бул эми мисалы кичинекей эме менен эмес, килейгенде на мотопила орустар тамашалап коет, мотопила пилим деп. Булар ошентип плит этип атса, аралап атса, анан Атамбаев кантип көрбөсүн? СНБ деген ар бир эмеге доклад кылып турат. Мына жерде мунундай болуп атат, мына жерде мындай болуп атат, мына жерде мунундай переговор болуп атат. Мына жерге Сегизбаев каршы чыккан экен, эмеспи? Каршы заключение берген экен. Болбойт деп. Тест боюнча. Болбойт дегенде ИВАТ включили. Ошондо. Көрдүңөрбү? Атамбаев эчтеке иш болгон эмес. Ошон үчүн балдар экинчи инстанцияга жеткенде Атамбаевди сатышат. Баары сатат. Ошол эле Зилайл сатат. Азыр карап турсаңар, мына бирки канча деген эме лицензиялардын баарын азыр ревизия кылса чыгат. Азыр 2011 жылдан 17 жылга чейин мына чиновниктердин баарын текшерсе эмне деген баары чыгат айланайын. Сиздин пирожкиңиз биякта эле калат болуш керек. Мен бул ишин пирожкисин мен эртең казанга алып туруп жибербейм мынакей. Нарым мырза айтып атпайбы, ушу суроо берипчи Далиманга, ушу ТЭЦ-те материалдык финансылык зыянды 100 миллион доллар болсо төлөп койсо кутулабы депчи. Эми мына тамашалап эле улама эскертип атасыңар, эми бербеген тамекиси менен пирожкини доо кылып аткан адам кантип 100 миллионду төлөйт?
Ал мен ушул жерден бир мисал келтирип айтат элем да, мен мурунку берген интервьюлорумда айттым эле. Мен 2 жыл 13 жылдан 15 жылга чейин ШОС'тун баш секретарынын орун басары болуп иштеп калбадымбы? 13-чү жылы вот иштеп баштаганда жайында мага Кытайдын бир чоң фирмасынын өкүлдөрү келген, ушундай энергетика системасында специализацияланганчы. Ошолор мага айтышкан. Сизде Бишкекте ТЭЦ-ти реконструкциялоо боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп, ошонун суммасы 350-380 миллион тегерегинде болуп атат. Бул өтө туура эмес, өтө чоң сумма. Биз ошолки ТЭЦ-ти ошондой сапатта керек болсо андан жакшы, ошондой эле жарак жабдыктар менен колдонуп 150 миллиондон 180 миллионго чейин бүтүрүп берет элек. Анан 386'дан 180'ге 150-180 миллионун ортосунда бүтүрүп берет элек. Бирок силерде мамлекетиңерде бийлигиңер маселелерди кандай чечерин билебиз. Ошондуктан биз шапке кылып үстүнө 100 миллион кошолу дагы ашып кетсе 250 миллион тегерегинде бүтүрүп берели дешкен. Ошол 100 миллионду эмне кылсаңар бөлө. Мына 150 миллионго бүтүрөлү, 100 миллион дагы шап кетсин берели деп атпайбыз. Силерди билебиз депчи, бийлигиңердин кандай иштерин билебиз деп. Мен айттым, мен бардык мыйзамдын чегинде болуш керек. Анан силердин сунушуңарды мен барып өзүбүздүн жетекчилиги айтып көрөйүн. Эгерде кабыл алына турган болсо, анда силерге жообун айтам да, анан кийин тиешелүү сүйлөшүүлөр болот деп айткам да. Анан ошондо бияка келип, ошондо администрациянын тышкы иштер саясатын жүргүзгөн жигиттерге, чүрө атасыңар кимдер, тышкы иштер министрлигине жетекчилерине айткам да, момундай сунуш бар. Ушундай абдан мына 200 миллион долларды үнөмдөгөнгө мүмкүнчүлүк болуп атат. Ошону карап көрбөйсүңөрбү десең, ошондо ачыгын айтышты да. Сиз бул ишке кийлигишпеңиз. Муну эң чоңубуз контрол деп атат. Баардыгы мыйзам чегинде, баардыгы жакшы бүтөт Кыргызстандын кызыкчылыгына деп. Мына бүгүнкү күндө кандай кызыкчылыктар экени, кантип бүткөнү мына эми билинип атпайбы? Ошондуктан бул жерде 100 миллион эмес, кеминде 200 миллион сол жакка кеткен деп мен ойлойм. Жок дегенде. Жок дегенде. Энергетиктер менен сүйлөшкөм, алар мындан бир 18-10 жыл мурда проект түзгөн экен, отчет. ТЭЦ-ти модернизация кылып кантип жасаш керек деп. Аябай чоң отчет болгон дейт. Ошондо чет жактан эч кимди чакырып, эксперт кылып же чет жактан бир нерсе сатып келбейли, ушул өзүбүздүн күчүбүз менен бүтүрсөк дегенде, мен азыр айтпай эле коеюн суммасын, аябай төмөн болгон экен суммасы. Айтып койсоңуз деле болот, төмөн болсо. Кийин жана Максим Бакиевти айтып атпайсыңарбы? Ошонун айтканы бир нече эсе көп. Тигил энергетик балдардын айтканына караганда. Даярдаган экен. Дароо институттун директору жумуштан алыныптыр. Отчетту азыр биз өзүбүз таппай жүрөбүз дейт. Ошол өздөрү жазган отчетту. Мен мисалы курулушумда мен билип эле турам жерден канча жегенинчи. Мисалы үкүртө жешкен бир топ нерселер чыгат азыр. Мисалычы бул чекеси эле, бул чекеси эле. Анан бир биз азыр баягы 100 миллион 200 миллион деп күлүп атпайбызбы? Бул 500 миллион доллар Кытайга беришибиз керек. Ооба, эмеси менен, пайызы менен. Бул чатак. Бул эгерде муну 100 миллион оокатын алып 500 миллионду беришибиз керек. Бул бир. Экинчи, муну ТЭЦ-ти Кытайлар жасап кетти. Муну экологический, мисалы, европейский бир стандарттарды алып келип туруп, муну текшерген киши жок да. Түтүндөн эмне чыгып атат? Эмне чыгып атат? Муну текшерген киши жок. Баарыбыз эле уралап атабыз. Болду, хорошо, иштеп атат деп. Анан на самом деле азыр текшерип, мисалычы, экологический муну экспертиза кылса, международный компаниялардан бир экөөнү алып келип туруп текшерсе, мен ойлойм, муну бүгүнкү ТЭЦ-тен чыгып аткан түтүн бул аябай зыяндуу болуп чыгат. Экологияга да, ден соолукка да. Эми ошол жана 100 миллион, 200 миллион чөнтөккө салып алып атышат, а ошонун баарын ар бир адам жарандарга бөлүп салып атпайбы? Элге. Процент менен да. Эл төлөш керек, бюджет төлөш керек болуп атат. Процент менен да. Эми ошо кеп ошодо болот атпайбы? Келишимдердин баарында мисалы шарттар болот да, суверенитетке байланыштуу шарттар болот да. Анан Геминдатка боюнча дагы, ТЭЦ боюнча дагы бүт суверенитеттен баш тартып атпайбызбы? Бизчи? Эгерде төлөй албай калсак, мына каалаган мүлкүбүздү алгыла деп атабыз. Ушундай шарт менен түзүлүп атат келишимдер. Эгерде чыр чыкса, ошо Кытайда Кытайдын соту менен ошолордун мыйзамы менен чечкиле деп атабыз. Ушундой маанилүү нерселерден келишим түзүп атканда биз баш тартып атабыз да. Суверенитетибизди көз карандысыздык өткөрүп берип атабыз.
На өзгөрдү эле көрүп атасыңар. Тажикстан акыркы жолу канча? 3-3 жолу 3-чү немесин бердиби? Карызын бере албай берип атпайбы Тажикстан? Улам немесин, кеңдерин өткөрүп берип атпайбы менчикке Кытайга? Ошон үчүн бул жерде абдан чоң коркунуч бар. Анан Атамбаев өзүнүн баягы негизги жетишкендиги катары айтып атпайбы? Мен баланча кредит алып келдим. Баланча суммага, баланча грант алып келдим депчи. Буга чейин бир дагы президент ушундай кредит алып келген эмес Кыргызстанга деп. А чынында бизди карызга батырып койду да. Бирок азыр Нариман мырза туура айтып атат, ошонун баары текшерилиш керек да. Анткени кредит деген деле сразу чочуш керек да ал. Кредит деген аягы канчасы, сиз айткандай расмий болсо 1 жон, бирок 2 эсе, 3 эсе көп. Кредит деле, грант деле ошо да. Баарын булар чөнтөккө салып атат, а төлөй турган эл бюджет болуп калып атат. Эң негизгиси ушунда болуп атат. Жок, дагы анан Атамбаевке кредитти кандай кылып беришет? Мамлекет башчысына, Кыргызстандын мамлекет башчысына берет да, туурабы? Атамбаев жакшы экен, Атамбаевге берип койгул деген сөз эмес биякта. Азыр Атамбаев кредит алып көр, ошондой кредиттерди эч ким бербейт му? Нариман бекем айтып атпайбы, Путинге барып сүйлөшүп келбейсиң десе, кабыл албайт. Санкт-Петербургка барганда дагы эч ким кабыл алган жокту. Бирөөсү менен дагы жолуккан жок. Бая конференцияга барып туруп, дүркүрөп, на конференцию азиатских стран пригласили деп эмне кылып атат? Ал айла жоктон эле барды, бир жерге барып келейин деп. Азыр жолу Алматинке эле болуп калган, форум менен арасам башка эч кайга бара албайт деген эле сөз болуп атат, туурабы? Чыгып келейин, бирдемкени көрсөтөйүн деген сөз болду. Мындайды көрсөтөйүн, аракет кылып көрөйүн бирөө менен жолушуп, эч ким менен жолу калган жок, болгон жок. Поэтому Атамбаев азыр өзүнө тартып атканы мен кылдым, аны кылган жок, ал мамлекеттин башчысы, Кыргызстандын мамлекет башчысы деп берилген. Анан кимге жүктөлдү? Кыргызстанга жүктөлдү да, туурабы? Атамбаевка жүктөлгөн жокту. Атамбаев кредитти мен алып келдим, кредитти мен төлөйм десе, ал башка сөз эле. Кредитти Атамбаев төлөбөйт да. Кыргызстан төлөйт, туурабы? Ошол жагынан иш аракеттин баары ошол эле мезгилде конституцияда анын камтылган укуктарынан, полномочиялардан чыгып кеткени дагы бир жолу тастыктап атпайбы? Чыгып кеткен. Ошонун баары эле жанагы айтылып аткан жана узурпация дейсизби, бүт бийликти өзүнө тартып алуу дейсизби, ошонун баарын эле далилдеп турган жагдайлар болуп атат да. А мына карыз боюнча. Так. Ушу мына ушу азыр биринчи эмеден өтпөдү законда. Бул кишилер азыр уже даярданып атат, возможно, еще иштеп атат. Тууган туушкандарында мен билем бир топ акча үйүндө бар. Наличка. Мисалычы чыгара албай калган, Казанга чыгара албай калган, Гоага чыгара албай калган акчалар жатат. Буларда азыр мисалы ушул кезде правоохранительный органдар Атамбаевдин туугандарын, бөлөлөрүн, күйөө балдарын, өкүл балдарын бүт баарын азыр прослушкага алыш керек да, буларды караш керек. Буларда азыр ушул кезде мына бүгүн барып туруп обыск кылса, ну бери дегенде бир миллиард доллар чыгат. Ошо менен карызды жаап койсо болот да. Мына эгерде ушу күнү азыр барып обыск кылса, мына чыгарбай туруп. Пашинян айтты эле го баягы. Мы у Евросоюза деньги брать не будем, мы потрясем, есть у нас один олигарх. Ушу күнү менен мына биринчи инстанция өткөндөн баштап, мына бул кишини азыр көзөмөлгө алышыбыз керек. Тууган, туушкан, куда сөөк, бала бакыра, өкүл бала өкүлөнөт, баарын алыш керек да, карашыбыз керек. Акчаны ушу кезде катып атышат булар. Акча деген көп агиши. Малайзияда деле Махатир Мухаммед ошондой кылбадыбы? Мурдагы премьер-министрди дароо камап, канча мешок, канча машине акча чыгыптыр үйүнөн. А вот жана мен сурадым эле, азыр ким башкарып атат? Жанагы таасири Фарид Ниязов менен Икрам Илмиянов дебедиби? Азыр канчалык таасири ушул кеңешчилеринин? Эми мунун баары мамуреки кылып аткандын баары мына кеңеш бабам туура айтып кетти. Ну список гейт боюнчачы, бул эң күнөөсү ким жерде? Бул жерде начальник штаб. Мисалычы ушул списоктон коркпош керек, туурабы? Изилдеш керек. Эгерде бир жери подтверждение чыкса, Фаритти алып барып камаш керек. Анан уже аягы чыгат. Ал өзү айтпадыбы? Туура эле мен мага берген акчасындай туура экен деп. Анда Фарит как начальник штаб официально СМИге объявлять эткенден кийин Фаритти алып барып камаш керек. Бул биринчи. Экинчи, бүгүнкү болуп аткан муну список гейт, мунуки интрига, муну 5-чи канал, 7-чи апрелге чыгып алып мунтуп аткан баары бул Фарит. Уюштуруп аткан. Уюштуруп аткан баары бир Фарит. Ушул досторунан да ажыраган, ажыраткан бул Фарит болду. Ушул революцияны чоо кылган революционерлердин баарынан ажыраткан Фарит болду. Туурабы? Фарит болду. Ушул бүгүн жалгыз калганын себеби бул Фарит.
Башка жерде эме болгон жок. Исктер болгондагы. Ушул иск бүт барын кылган бар. Семейге, сизге, мага бүт Фарид Ниязов. Ошолокко таасири күчтүүбү? Бул эми ЦК комсомолдо оркаделде иштеген. Оркаделде заворк болуш деген. Комсомолдун мектеби абдан кыйын мектеп болот да. Мен да иштегем комсомолдо. Анан бул мындай талкалаганга Фарид бул гроссмейстер. Аны көп билбейт. Бирок негизи муну бүгүнкү алмас акырындай мындай эме кылып аткан бүт Фарид. Алмас эмне өзү айткандай Мюнхгаузен болуп коюп, кечинде пуншту ичип коюп өзү эле байкышып отурат. Эртеңки күнү кайсыл зонага барып калам деп коюп. А калган баарын тегеретип аткан бул Фарид. Эй Алмас Аршеев, болду, бүгүн токтоттуңуз деп тиги эме Касым ишин кийгизип алып, тиги апрелге алып келип алып сүйлөтүп аткан бул Фарид. А так Алмаш Шаршевич мына азыр барсаңыз пунш ичип коюп отурат. Пуншка эмне кошуласыз? Вино. Анан винонун эки түрү бар да, мисалычы. Горячий вино, холодный вино. Билбейм кайсынын эме деп. Ну, именно Мюнхгаузен ба Алмаш Шаршевич азыр ошо менен эле эрмек кылып атат ал. Основной бүт мунун баарын кылып аткан бул Фарид. Пирожки жейбит. Сиз бирдеме кошой жүрөсүз? Эми Дариман иним абдан туура мүнөздөмө берип, чын эле көп жагдайды айтып түшүндүрүп атпайбы? Бүгүнкү күндө мен ойлойм, ушу болуп аткан жагдайды карап көрүп, ушу Атамбаевди дагы аяп кетесиң да. Вот мен аяп кетем. Эми жанагында айткан сөздөрүн эметип эле баягы эмоция калдырып, эметип атат го депчи. Чынында карап көрсөңүздөр, бүгүн жанында ким калды? Туура айтат. Фариттен башка эч ким калган жок. Акыл эси ордундагылар. Улан Исраилов. Улан Исраилов эгерде жанында болуп деметсең да жанында Дамир деген жигит жүрбөйбү? Жанында ошонун жанында жүрөт эле же. Мусакеевтей болуп жанында экинчи капталында жүрөт эле. Аны көрбөй калбадыкпы? Ал баягы иштеп аман эсен кутулганына сүйүнүп анан анча мынча чогулткан байлыктарын эптеп сактап калайын деп баягы көмүшкө кетип калды го деп ойлойм да. Анан карап көрсөңүздөр мына саясий кеңешин партиянын чогулта албай атат. Ошону өзү каалагандай чечимдерин кабыл ала албай, анан кийин жана кагаздарды, жалган кагаздарды жазып, аны ошо менен колдонууга мажбур болуп атат. Бүгүнкү күндө мен ойлойм, бир жагында Фарид Ниязов, экинчи жагында депутат Ирина Карамушкина калды го. Андан башка эч ким жок деп ойлойм да. Карамушкина деле кече добуш бергенди көрдүңөрбү? Кадуранова менен аты куруп эле берди каршы. Эми ал балким жок болуп калса керек, бирок тур берген жок да. Эми алар сүйлөп атты Карамушкина. Бирок добуш берген жок. Жок, мен баягы атырылып кыйын болуп мындай коргоп аткандарды айтып атам да. Эми Данияр менен берки жана Кудуранова карындашыбыз болсо тыптынч эле отуруп атпайбы? Ачыкка чыккан жок, неметкен жок, акырын өзлөрүнүн иштерин кылып атса керек, бирок ачыкка чыгып салгылашкан жок. Бүгүнкү күндө жана иштерин бүтүрүп аткан, багыттап аткан, идеологиялык баягы поддержка кылып аткан бул Фарид. Анан кийин Ирина Карамушкина болсо жогорку кеңештин трибунасын колдонуп, массалык маалымат жардана чыгып алып кыйкырып аткандардан жалгыз эле ошол болуп атат да. Мына улам улам эмеге чыгып, прессага чыгып, интервью берип, тигин айтып муну айтып атканын максаты чоң чуу чыгаруу эмеспи? Пайдалуу болобу ошондой чуу? Чоң чуу чыкса. Өзүнө пайдалуу болобу ушул? Ошондой чуу чыгып кетсе. Мындай да. Бул жек бекерине жанагы эки бабанып айткан жок да. Мисалычы. Мен менен да мисалы, мен Москвада жүргөндө мага Равшан айтып калды. Алмаска барсам сени мактап атат го деп. Кайсы Равшан? Жээнбеков. Мен айттым, бай мен билбейм ал эмне мактап аткан. Мунун мүнөзү улам улам алмашып турат, анан азыр союзник иштеп атат бул өзүнө. Мисалычы. Бул Өмүрбек Токтогулушту бекерден айткан жок. Бул Өмүрбек Токтогулушту бүгүн бул алдап киргизип алып таласка максаты ошол да. Таласка эптеп киргизип алып ошол жерден тополоң баштасам деп атат. Бул бир жол. Күлбөк эле бул чын. Бул сценарийси Алмаз Шаршевичтин сценарийси. Текебаевка аракет биринчи. Текебаевка сигнал берип атат. Брат, кечирип кой деп мисалычы. Баарыбызга мисалы мына мага деле жазды, жолу алып деп мисалы. Баарына бул союзник иштеп атат мисалы. Мунун ою эптеп Сооронбай Шарипчевди алыш керек. Анан калганынан эмне болсо ошо болсун деген башка ой, мындан башка ой жок.
ушунчалык жанагы өч алуу деген сезим ушунчалык күчтүү болуп кеттибиз. Саясий сезимден дагы деги эле душман керек эместе, бул өзүнө өзү душман. Бул өзүнө өзү душман. Эл нафс деп койду, мунчу ошо жеп атат. Эми Пирашкин айтып атса, президенттик мандатты мындай эле коюп койсок болот да. Мындай кылгам, мындай кылгам деген нерсеси менчи. Ошо эле жеп атат. Сүйлөп атканы дагы өзүнө душман кылып сүйлөп атат. Мына Нарима бакем айтып атпайбы, туурабы? Гуан сүйлөп койду. Карызды сүйлөп койду. Анан тестти кайтарыш керек десе, жок деген жок. Кайтарбайм деп атат. Мисал үчүн, туурабы? Билбейм дебейт. Ооба, билбейм деген жок. Кайтарбайм деп атат мисал үчүн. Ушуна нерселерди өзүнө өзү душман. Ошону айтып атпайбы башына? Сүйлөсө сүйлөсүн. Бир эле жолу бар. Бир эле жолу бар да. Бул байыгыны кечирим сурабадым мен ушундай Сооронбай Шарипов тап келип алдым дегенде, бул туура эмес. Бул башкача кечирим сураш керек. Эй кыргыз элим, мен кечирип койгула. Муну балдар жеп алыптыр. Мен бирок миллиардермин. Муну балдардын карысын жаптым. Бирок балдарды чыгаралык деп туруп, акын балдардын карысын төлөп берип Кыргызстан кечирим сурап туруп, саясаттан катышпай, Гоага анча мынча тиги бирдемен бар эле ошо жака барып сигара чегейин, эми мени мага уруксат берсеңер десе, ошондо кыргыз эли кечирет, башка кечирбейт буну. Жок, бирок өткөндө ушул суроо боюнча жанагы орус тилинде интервью бергенде, суроо бергенде айтпадыбы, мен максатым таап келиш болчу кредитти, анан жесе жеп алгандар мен ага жооп бербейм дебеди, ушинтип айтпадыбы? Жок, андай болбойт. Мен мисалы менде хозяйствода иштеп атсам, анан эгерде мисалы ошол кезде мэриянын бюджети 3.5 миллиард сом да, азыр 7 миллиард болуптур. Эгерде 3.5 миллиардды мен жеп алсам, мени алып барып деле камап коймок да. Ушу жоопкерчилигин жылдырып атат да, мен ошого тиешем жок деген мааниде айтты да. Деп туруп анан кагаздарды көтөрүп келип атпайбы детализация менен. Көрдүңүзбү? Кайдан детализация менин барын? Ну мындай Тажикстанда мынча, биякта мынча деп детализацияны көтөрүп бактанып атпайбы? Ошо болуп атат да. Сөз ошондо да. Баары туура болгон деп атат. Ооба да. Мына мен мынча кылгам, мынча алып келгенбиз, бияк мындай бөлүштүргөн деп. Анан сиз айтып чыктыңыз да баягы. Азыр көбү ырдайт, көбү айтат деп. Артыкбаев ошондой эле болду да. Артыкбаев Сапарды, Исаковду чөктүрүштү баштады, наркы Артыкбаевди кошуп тартышты баштады. Ошондой болду да. Мен мисалы официальный эмесмин да, официальный лицо эмесмин да мисалы. Бирок Тажикстан менен сравнивать эткен болбойт да. Ал жакты шарты башка. Тоо, шарты башка. Эмне Тажикстан эмне баарыбыз эле билебиз, таза мамлекетпи? Но бирок мына батышта ушундай тесттер ушунча миллион турат экен деп айтып атабыз. Жана жол сыяктуу да. Канадада 1 километр жолду салыш үчүн 1.5-2 миллион доллар кетет экен деп. Бирок Канададагыдай сапат болуп атабы? Же Канададагыдай айлык төлөнүп атабы ошо куруучуларга? Же канча уурдап атат ошо Канададагыдай уурдап атабы? Же ошончолук тазабы? Же биздики канчасын куруп атат, канча сантиметр экен биз билбейбиз. Канадада стандарт болсо 40 сантиметр асфальт салынат. Ооба. Бизде 11 сантиметр. Эки слой болгондо 11 сантиметр. Мисалы үчүн. А канадский 40 сантиметр. Бизде убакыт абдан аз калыптыр. 1 мүнөттөн балким эмне кылыш керек деген суроого ар кимдер балким эмне айтып коесуңар кыска, аябай 1 мүнөттөн. Эми азыркы учурда бир чети абдан кызык, экинчи чети абдан опурталдуу кырдаал түзүлүп атат да. Анан ушул кырдаалдын алкагында аракеттеги президентке абдан бийик талап коюлуп атат. Анткени аракеттеги президенттин ар бир катасы, ар бир жаңылыштыгы бул Атамбаевдин пайдасына ойноп кетет дагы, ошончолук кадыр баркы көтөрүлө баштайт да. Ошон үчүн ушул кырдаалда менин оюмча ушул жана бийик талаптарга жараша Сооронбай Жээнбеков азыр Атамбаев тарабынан болуп аткан күнөөлүүлөр болуп атпайбы, неме күнөө коюулар болуп атпайбы, ошолордун баарына бир гана эмгеги менен, аракети менен, натыйжасы менен, иштин натыйжасы менен гана жооп бере алат да. Ошон үчүн мен ушул жагынан ушундай бир каалоо эмес, эми баягы өзүмдүн үмүтүмдү билгизип кетким келип атат да. Ушу экс-президент Атамбаевдин каталарын баарын анализдеп, ошолордун баарын эске алып, ошолорду кайталанбас кылыш керек да. Ошо мен негизги айтып кетейин деген нерсем. Бул киши туура айтып атат. Мына эки дагы 5 жыл 6 жылдан кийин дагы ушул жерге отуруп алып, бул президентти ушинтип обсуждать этпей, мисалы ушу бүгүнкү президент Сооронбай Шарипович реформаларга барыш керек.
экономический реформалар, саясий реформаларга, судебный, сот реформа, правоохранительный, ушун баарын жаза алса, бунун баары алмаска ачко бере берет. Бул бир. Экинчиден, алмаска айтып коёт элем да, алмаш ашырынчы. Алмаш ашырынчы сизде бир эле жолго алды. Экинчи, үчүнчүгө бир айдын ичинде, мисалы, ушул закон кабыл алынып калат. Анан ошол эле түшкөн правоохранительный органдары өзү түшкөн, ошол эле өзү соттогон, өзү койгон соттор итталагандай талашат бул кишини. Окшого жеткирбей, ушул кыргыз элинен кечирим сурап, ушул жердин правоохранительный органдардан сурап, төлөп берип, татынакай кечирим сурап, ошентип эметпесе бул киши жатак болуп калат. Кыска аябай убакыт бүтүп калды. Менин оюмда биз баягы көзүбүздүн курултайдын чечиминде эмне кылуу керектигин так жаздык. Ошондо чыгарылган чечимдер алгачкы адамдар болуп аткарылып баштаса, көп нерсе ордуна келеринде эч кандай шегим жок. Биз Атамбаев, Атамбаев деп эле ошонун тегерегинде эле баягы жаңы жылдык елкен тегерегинде эле билей бергенибиз болбойт. Анткени ал уже тарых. Эмне кылып жанталашып калам десе дагы, эмне кылам десе дагы ал тарых. Ага тарыхтай мамиле жасап, күнөөсү болсо жоопкерчилигин карап көрүш керек. Экинчиси, Атамбаевдин эң чоң кетирген катасы деп мен ойлойм, ал биздин улутту, коомду, элди билимдик алып келе алган жок. Тескерисинче эл душманы деп, саясий сойкулар деп, мародер деп, кузгундар деп, чөөлөр деп коомду да, элди да бөлүп жарып, бири-бирине кайраштырып, тытыштырып койду. Бул эң чоң кемчилик. Ошондон тиешелүү тыянак чыгарып, Сооронбай Жээнбеков элди, коомду бириктирип, улуттук билимдик ынтымакка алып келишине басым жасашы керек. Эгерде биздин эл менен коом билимдик ынтымакка келсе, экономикада болуп аткан көйгөйлөрдүн көпчүлүгү тез арада абдан жакшы чечилет. Ошондуктан биздин башкы максатыбыз бул улуттук билимдикке ынтымакка келүү. Канат, темага байланыштуу айта турган болсок, бул мыйзам керек. Атамбаев боюнча айта турган болсок, Атамбаевдин кол тийбестиги жок. Тарыхта мен оюм жана көп жарандардын ою Атамбаев мындай жаман президентке катары калды. Бирок тарыхта мындай жакшы болуп калам дей турган болсо, кол тийбестигим бар же башка нерсем бар деп эстен эле өзү жоопкерчилиги мына мен чындыкты айтайын, укук органдарына өзүм барайын, жооп берейин деген нерсеси боло турган болсо, ошол учурда эле мындай бир аз мындай жакшыраак болуп калышы мүмкүн. Ошол. Рахмат баарыңыздарга. Бизге конокко бүгүн Клара Сооронкулова, Конституциялык палатанын мурдагы соту, Бишкектин мурдагы мэри Нариман Түлеев, биздин УКМКнын бир кездеги төрагасы Кеңешбек Түшөбаев жана укук илимдеринин доктору Канат Азиз болду. Ошентип биз жаңы жылга карата биринчи елканы айланыппыз. Кийинки елкаларыбыз жакшыраак болсун. Саламаттаңыздар.